Ош шаарында алты МАБ бар, муниципалдык аймактык башкаруу, үч АПыбыз бар, айылдык аймактык башкаруу. Бул биздин мына жетекчилерибиз турат баардыгы. Бул биздин ушул муниципалдык аймактык башкаруу булар отдел болушту, управление болушту, кеңеш болду. Кайсы жылдары болду бул ошо бир? 18-жыл. Ооба, 18-жылдан кийин булар управление болду. Ага чейин отдел болуп, ушундай жанагындай МТУ болуп жүрүшкөн да. Буларга мындай эч ким карабай, көңүл бурбай келген. Булар жумуштун баарын ушулар жасайт өзү негизичи. Ошо ар бир биз ар бир МАБта где-то бир 70-80 миңден элдин саны, допустим, мынабу эмеде он адырда, Жибек жолунда, Жибек жолу аймактык башкарууда где-то 75 000 адамдын саны. Булар эми ушуга чейин такыр каралбай калган. Быйыл толук имараттардын ремонтун өткөрүп бердик. Ошону менен бирге ушул жаңыдан бир автоунаа берип, булардын бир маанайын көтөрүп, мына кышта келип калды, кыштагы даярдыктарды бүт баарын көрүп, булар өздөрүнчө бир мындай айыл өкмөт да, өздөрүнчө иштешет. Буларга бир стимул болсун деп, мэриядан жаңы автомашиналарды берип, булардын маанайын көтөрүп, анан камчылап иштеткенге да жакшы да. Ошого бүгүн мэриянын атынан ар бир ошол муниципалдык аймактык башкармалыктын жетекчилерине жаңыдан жаңы машина берели деп чечтик. Ошону уруксат берсеңиздер, силердин атыңыздардан, ушу мэриянын атынан белек катары тартуулап коелук. Бул машина, ооба, биздин өзүбүздүн бюджеттен каржыланган. Бул белек эмес, буларга эме, кызматтык автоунаа. Куттуктайм, ак жол той болсун, жакшы иштеңиз. Ушу машинени өзүңүздүн жеке менчикте карап айдаңыз, макулбу? Кана, отуруңуз. Жаанбаеванын баласы бүгүн костюмдары башкача го, э? Байрам. Байрам экен да. Куттуктайм, мына, ак жол той болсун. Машина жакшы күндөргө айдаңыз, абайлап айдаңыз, макулбу? Абайлап айдаңыз, только ушул мамлекеттин ишине, шаардын ичине айдаңыз, макулбу? Анан выходной күндөрү көрбөйүн, выходной күндөрү коюп коесуз машинени өзүңүз жеке менчик машинеде, макулбу? Мирлан, кандай, жакшыбы? Жакшыбы? Мынакей, куттуктайм. Чоң рахмат сизге. Ак жол той болсун, жакшы күндөргө айдаңыз. Ошол шаардын ишине, шаардын, түшүнүңүз, только жанагындай жеке өзүңүздүн жумушка айдабаңыз, выходной күндөрү турсун, макулбу? Отуруңуз, отуруңуз. Куттуктаймын, жакшы күндөргө айда, жакшы иштегин, макулбу? Жакшы иштегин. Темир, кандай, жакшыбы? Мына, куттуктайм, жакшы күндөргө айдагын, жакшы иштегиниң, макулбу? Жакшы иштегин. Махамажан, куттуктайм, жакшы күндөргө айда, жакшы иштегин. Махамажан, жакшы иштегин. Ошол жерде жана сносторду кара, түшүндүңбү? Сносторду карап, жана асфальт бүттү го, ошонун оң жагында беш алты снос болду, ошондо толук бүтүрүп койгун, макулбу? Шайлоого аралашпагын, түшүндүңбү? Эч кимге чуркабагын, түшүндүңбү? Отур. Мухаммед, кандайсың, жакшысыңбы? Мынакей, жакшы күндөргө айда, куттуктаймын, ак жол той болсун, жакшы иштегин. Сен азаматсың, сен тетиги Абдымомун, молодцы, жакшы иштеп атасыңар, жакшы иштегиле, макулбу? Жакшы иштегин, ак жол той болсун, жакшы күндөргө айдагын, түшүндүңбү? Так, Санат, кандай, уулум? Санат дагы, мынакей, өзүм койдум Санатты, жакшы иштегениң. Бул уже акырын уже иштешиң жакшы, ишиң жакшы, жумушуң жакшы эметкин дагы, токтобой дагы катуураак иште. Так, круговойду бүтүргүлө тезирээк, Мадумаров көчөсү бүтсүн, Тажик көчөсү бүтсүн, наркы жанагы көпүрө наркы бети бүтсүн. Төрт задача сенде, глобальный төртөө. Так, Акбарали, кандай, уулум, жакшыбы? Ден соолук жакшыбы? Мынакей, сага эмеси менен, чипи менен, мынакей, жакшылыктарга айдагын. Жакшы иштегин, макулбу? Так, сенде кайсы иштер бар? Алай 1, Алай 2 бар. Алай 1, Алай 2. Кудай кааласа, канчасына 1-ноябрга асфальтын ачабыз? Канча басылып калды асфальт? Асфальт азыр Алай 2ники толук асфальтка даяр. Алай 1 баягы узундан кеткен көчө бар эле го, аны да толугу менен ачып, тегиздеп койдук. Азыр засыпка кылып даярдап атышат жана подборкаларды куюп атышат. Бир подборканы бүттү, экинчи подборка буюрса, ошо ноябрга бүтөбүз. Все, отур. Все, кара, жүргүзүп айдагыла дагы, жакшы күндөргө айдагыла, жүргүзгүлө. Давай, жумушка айдагыла.